Кудайдан коркосуңарбы? Корком мен. Давайте Мисалы, оперативно. Кудайга Да, нет деп. Кудайдан корком. Эми ар бир адам коркот, себеп. Кудайдан коркобуз, Тынчтык Ибраимович. Почему кандидат Воронцова не отвечает, Ирина Николаевна? Я верю в Бога и боюсь Бога. Мен аны айтканым, урматтуу талапкерлер, сиздер ошо иштерди карап атканда, ошол иштин артынан бир үй бүлөнүн тагдыры, анын ошол үй бүлөдө болгон ыйы, ошол үй бүлөнүн аброю коомчулукта, ошол үй бүлөнүн материалдык, моралдык чыгымдары, ошол жерде жаш балдары болсо, атасын же апасын камап атсаңар, туурабы, туура эмес, аны кийин келечек көрсөтөт. Ошол жерде жаш балдары, неберелери ыйлап, ошону эске алып коюңуздар.